Мыйзам канча турат, канча бюджетке түшөт күчүнө кирсе? Канча божомол силердин эсебиңер боюнча кошумча болот бюджетке? Өзү негизи, мисалы үчүн кыймылсыз мүлк ала турган болсок, 1 229 900дүн тегерегиндей батир менен үйлөр бар. Анан ошонун баардыгын күрөөгө коюлса, батир, мисалы үчүн, жер там Бишкек шаары боюнча 1000 сом, 1200 сомдон төлөнөт камсыздандыруу төгүмдөр. Ал эми Ким региондор алат боюнча ошол акчаны? Кайсы страховой компания алат? Аны государственный жооп берип. Государственный. Исхак, саламатсызбы, рахмат сурооңузга. Уруксат берсеңиз, мен жооп берип койсом. Сиз кимсиз? Мен мамлекеттик кызматтын жетекчисимин, финансылык рынокту көзөмөлдөө жана тескөө боюнча. Кандай мамлекеттик кызмат? Финансы рыногун жөнгө салуу боюнча мамлекеттик кызматтын. Исхак Абсанович, негизинен мына налогдор боюнча сурадыңыз. Түздөн түз булардан налогдор камсыздандыруу компаниялардын иштеген жыйынтыгы боюнча түшөт налогдор бюджетке. Жалпысынан могул алып барып аткан иштерди айтсак, 2021-жылдын жыйынтыгы боюнча эгерде 44 миллион налог түшкөн болсо бюджетке, 22-жылы 100 миллион 138 миң налог түштү. 2023-жылдын жыйынтыгы менен эки эседен да көбүрөөк, 227 миллион 314 миң налог түштү. Быйыл дагы ошол налогдун көлөмү өсүүсүн күтүп атабыз. Ошол Кечирип коесуз, мен кечирим сурап атам. Бул налог эмес, бул страхование налог деп эсептейби? Страхование налогдон башка, бул страхование поддержка. Страхование, биз азыркы страхование жөнүндө кеп болуп атабыз. Бул эч кандай салыкка тиешеси жокпу? Сиз салык жөнүндө сурадыңызбы? Жок, мен салык сураган жокмун. Мен, сиз туура эмес түшүнүп атыпсыз. Мен сурадым, мына силер азыр милдеттүү түрдө автотранспортко страхование киргизип атасыңар, туурабы? Ооба. Ошондо мен сурап атам, канча акча күтүп атасыңар бюджетке? Кимге түшөт ошол акча? Кайсы компания иштейт? Себеби мен мына кагаздарды карасам, силер талкууга жалаң эле страховой компанияларды чогултупсуңар да. Биз бул жерде Ошондо жок, ошондо эмне, страхование жеке жарандардын страхованиясын силер жарандарды чакырбай, страхованияга кызыккан ишканаларды чакырып туруп жумуш топ түзүпсүңөр. Конечно, алар мындай мыйзам чыгарат: силерге дем алганга да төлөш керек, басканга да төлөш керек. Бираз мен түшүнбөй атам, эмне максат менен силер ар бир жаранга, автоунаанын ээсине албетте милдеттүү түрүндө страхование киргизип атасыңар? Эмне максат? Максат бул ошол авто айдоочулардын жоопкерчилигин камсыздандыруу. Жок, жоопкерчилик эмес ал. Жоопкерчилик эмес, ал башка нерсе. Жоопкерчилик бул праваны алып салуу, штраф салуу, ал жоопкерчилик деп айтылат. Сиз айткан нерсе бул башка бирөөгө ущерб келтирсе, ошо страховой фонддон ущербти камсыздоо милдет, ошону кылуу максат болгону эле, материалдык жагынан чыгашаны көтөрүш максаты ошол. А анын арасында ал акчаны кичине мамлекет, өкмөт иштетип коюш керек. Эмне айтып атасыздар? Бул эч кандай, бул жерде ачык эле страховой компания, страховой взностун бир гана максаты бар: эгер эки машина кагышса, ошо страховой компаниялар эсептеп туруп, бири бирине жалпы счеттон, эсептен төлөп коет. Анан биз, айдоочулар сүйүнүп атат: «Эй, мен төлөгөн жокмун». Каяктан төлөдүң сен? Бирок сен 10 сом төлөдүң, а сага 1000 сом компенсация кылды. Туура. Башка тогуз кишинин эсебинен. Рахмат, туура. Максаты ошол да жөнөкөй. Туура, эң туура айтып. Материальная ответственность самое главное, все остальное ерунда. Жоопкерчилик деген ал башка: түрмөгө камасаңар болот, правасын алып койсоңор болот, бир жылга азайтып койсоңор болот, штраф салсаңар болот. Ушул жоопкерчилик. Жоопкерчилигин камсыздандыруу деп айттым. Жок, материалдык чыгашаларды камсыздандыруу. Экинчиден, ответственность. Бул үйлөргө камсыздандыруу тоже милдеттүү болуп атат, туурабы? Туура. А бизде 90% үйлөр архитектурадан в установленном порядке эксплуатацияга киргизилген эмес. Ичине 2 киловатт, 4 киловаттык зым салыш керек болсо, 2 киловаттык зым салып атат. Медныйдын ордуна алюминий салынган, арзаныраак да. Эртең замыкание болуп күйүп кетсе, силер төлөбөйсүңөр, айтасыңар: «Жок, стандарт боюнча бул жерде медный, жезден зым болуш керек», — деп. Эгерде чагылган уруп туруп күйүп кетсе, анда төлөп берет, а калган учурда төлөнбөйт да. Эмне элди алдап атабыз биз? Биринчи үйлөрдү тартипке келтиришибиз керек, ар бир автоматтарды өзгөртүш керек да. Баягы мамлекеттик стандартка дал келе турган болуш керек да, техникалык стандартка. Урматтуу кесиптештер, мен ойлоп атам, бул өкмөттүн туура эмес кадамы. Биринчиден, туура эмес. Эмне үчүн? Бул жарандардын мойнуна, мисалы үчүн, мына табигый кырсык болобу же башка кырсыкты мойнуна салып атат. Дагы кошумча фонд. Ар бир жаран салык төлөп атпайбы ансыз? Ушул жерде отурган 100% баарыбыз тең төлөп атабыз. Дагы эмне төлөп беришибиз керек? Айдаган машинага төлөшүбүз керекпи? Акцизный налогду биз төлөп атабыз бензинди иштеткен үчүн. Биздин чөнтөгүнөн алынат, себеби баасына түшөт да. Төлөп атабыз аны. Технический осмотр болсо, бензин куйганда карап атабыз баарыбыз. Технический осмотр төлөп атабыз ага да. Анан аз болгонсуп эми страхование силердин мойнуңарга. Бул өз ыктыярдуу болуш керек страхование. Мен өзүм ойлонсом, мен кымбат машина алсам, мен ошондойго барышым керек. А эски 2-3 миң доллар турган машинаны ким страховать этет? Бул иштебеген мыйзам да. Экинчиден, бул мыйзам сөзсүз антикоррупцияга экспертизадан өтүш керек, себеби адамдардын укуктарына түзмө түз тиеши болуп атат. Өтүп келди. А бул өткөн эмес. Өттү. Керек эмес деп атасыңар. Последствия не влечет деп жазып атасыңар. Ну как не влечет? Еще как влечет. Это вообще антинародный закон. Болду, эми токтоткула. Бюджет профицит, жетиштүү деп атасыңар. Эмне кыласыңар кыйнап дагы? Бир 5-10 жылдан кийин бир аз жакшыраак жашап калганда, инфляция азайганда, дүйнөдө кичине тынччылык болгондо биз ушундай кадамга барып, и то көндүрүшүбүз керек буга. Адам өз ыктыяры менен барып, эми менин машинам, бирөө мени урушуп кетсе, мага ким төлөп берет? Ал бечара төлөп бербейт. Кел, страхование кылайын. Бирок ал бечара төлөбөсө, эч ким мага төлөп бербейт. Потому что там же эки юрист талашат да. Урматтуу кесиптештер, мен категорически каршымын бул мыйзамга. Концепцияны да колдобош керек, муну жакындатпаш керек Жогорку Кеңешке. Өкмөт башка жолун тапсын. Бюджетти ушундай толтурабыз деп элдин акчасын жыйнаган бул туура эмес кадам деп эсептейм да. Үйлөрдү маселе бар. Бирок үйлөрдү биринчи кезекте биз техникалык талапка дал келтиришибиз керек. Зымдарды текшериш керек. Мына шаардын ичине карап көрсөңөр, жүздөгөн зымдар ар бир жеке үйлөргө кирип атат. Кайсы жерде кандай замыкание болот? Ошого төлөп береби страховая компания? Төлөбөйт, в жизни төлөбөйт. Төлөп берет. Кантип төлөп берет? Эгерде мыйзамсыз соединение болсо, ким жооп берет ага? Электрный компания? Жок. Ким зымды кошкон? В регрессном порядке жооп берет. Жок, регрессный болбойт. Регрессный деген бул, кичине алданбагыла, регрессный деген бул бир адам өмүрү жетпейт ага, айрыкча биздин соттор менен. Мамлекеттик акционердик коомдун кызыкчылыгын коргойбу же жеке адамдын кызыкчылыгын коргойбу сот? Албетте, мамлекеттик акционердик коом, энергосбыт колдойт да. Ал түшүнүктүү нерсе да.